Especially when you do. Hurmatlı mekendeşler, kadırlı Bişkek şahrının turgundarı jana konoktoru. Bugün biz barıbız jaňy jyldyň kelişinin simvolu bolgon şaharybyzdyň görkün açkan, özgöçe şaňga bölegen көктү сермеген балатыны жандыруу азем салтанатына чогулуп олтурабыз. Жаңы жыл жаңы үмүттөрдүн, тилектердин, өткөнгө көз чаптырып келечекке умтулган асыл максаттардын майрамы. Жаңы жылга жакшы ийгиликтер жана жетишкендиктер менен бара жатабыз. Жыл ичинде маанилүү жана эң керектүү долбоорлорду ишке ашыра алдык. Бир катар социалдык объектилер, мектептер жана балабакчалар жана ооруканалар курулуп, пайдаланууга берилди. Шаардыктардын көп жылдан бери көйгөйүн айланып келе жаткан калдыктарды ылгап иштетүү заводунун долбоору каралып жатат. Ушундай ири долбоорлор менен катар шаарыбызга газ менен жүрүүчү жана электробустардын келиши, жол тыгындарын азайтуу үчүн жер алдынан өткөрмө жолдордун ар кандай багыттагы транспорт агымдарынын үзгүлтүксүз жүрүшүн камсыз кылуучу кыйчалыш жолдордун, жаңы мектеп жана бала бакчалардын курулушу келе жаткан жылы да ийгиликтүү улантылмакчы. Бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып алдыга умтулсак, жасалбаган жумуш бүтпөгөн иш болбойт. Жаңы жылда асыл максаттар, аруу тилектер ишке ашсын. Жерге бизде тынчтык, элибизде ынтымак, коомубузда биримдик болсун. Балатыны жандыруу баарыңыздардын бактыңыздарды жандырууга жол ачсын. Анда келиңиздер, албетте балатыны жандырыш үчүн сиздердин жардамыңыздар керек. Андыктан баарыбыз чогу 10'дан баштан 1'ге чейин, 0'ге чейин санайлы. Анан албетте мына балатыны биздин Эмилебек мырза кылыш менен жандыралы. Урматтуу шаарыбыздын тургундары, меймандары даярсыздарбы? Чогу санап бериңиздер анда. Баштадык. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Ура! Балаты койду! Майрам башталды!